Кыргызстан менен Казакстан мамилесин бекемдеп, экономикалык алакасын чыңдайт. Эки өлкөнүн өкмөттөр аралык кеңешинин 12-чи жыйыны Бишкекте өттү. Ага катышуу үчүн келген казак премьер-министри Олжас Бектеновду ынтымак ордодо кесиптеши Акылбек Жапаров тосуп алды. Кыргызстан менен Казакстан соода жүгүртүүнү 2030 жылга чейин 3 миллиард долларга жеткирүүнү көздөдү. Ушул жылдын 9 айында 981 миллион долларга соода сатык болгон. Ал эми 2023 жылы тараптар 1 миллиард 370 миллион долларга товар айланткан. Өз ара соода көлөмү жыл сайын өсүүдө. 2019 жылдан 2023 жылга чейин өлкөлөр ортосундагы соода жүгүртүү 38%, анын ичинде экспорт 30%, импорт 42%. Өстү. Бул көрсөткүчтөр эки тараптуу сооданы системдүү түрдө жогорулатуу үчүн чоң дарамет бар экенин дагы бир жолу тастыктайт. Өз ара сооданы арттыруу үчүн товарлардын эркин кыймылын камсыздоо жана соодадагы тоскоолдуктарды четтетүү зарыл. Мындай пикирин Минкап төрагасы билдирди. Ал эми Казакстандын премьер-министри эки өлкөнүн экономикалык дарамети соода сатыктын учурдагы көлөмүнөн алда канча жогору экени талашсыз деди. Сауда көлемін арттыру үшін жеткізілетін тауарлар мен қызметтердің номенклатурасын кеңейтіп, тікелей іскерлік байланыстарды орнату керек. Қазақстан мен Қырғызстан шекарасында индустриалды сауда логистикалық кешен салу өзара сауданы дамытуға елеулі серпін беретін жобалардың бірі болуға тиіс. Осы жоба аясында Алатау өңірлік индустриалды аймағы құрылды, жер учаскелері бөлініп, тиісті келісімге қол қойылды. Казак тараптын маалыматы боюнча ушул жылдын 8 айында автотранспорт аркылуу жүк ташуулардын көлөмү 3 миллион тоннага жетип, мурункуга караганда 4% жогорулаган. Эми кыргыз-казак чек ара бекеттеринин өткөрүү жөндөмдүүлүгү жогорулатылып, шарттары жакшыртылат. Буга чейин көбү жабык болчу, ошол себептен көбүнчө биздин автожүк унааларыбыздын баары границада туруп болот экен. Бир пропуск, бир пункттан өткөнгө байланыштуу. Азыр эми Каркара келгенден баштап Таласка чейинки 9 пункт бар өткөрмө. Ошонун баары тең реконструкция болуп, кээ бирөөсүн эми ачууга 15 январга чейин ачууга тапшырма беришти. Соода экономикалык байланышты бекемдөөдө транспорттук инфраструктуранын мааниси зор. Бул жагдайга дагы өкмөт башчылары көңүл бурушту. Акылбек Жапаров Азия өнүктүрүү банкы менен биргеликте ишке ашырылып жаткан Алматы-Бишкек экономикалык коридору боюнча кеп козгоду. Бул жерде Алматы-Бишкек экономикалык коридорунун айрым долбоорлорунун биздин өлкөлөрдүн экономикасы үчүн да, бизнес үчүн да, калкыбыз үчүн да маанисин тактап айтканда альтернативдик Алматы Ысык-Көл автожолунун курулушун баса белгилеп кетем. Биз ушул жана башка маселелерди тар чөйрөдө жолугушууда кеңири талкуулап, алар боюнча тиешелүү тапшырмаларды бердик. Биздин жолугушууда жетишилген макулдашуулар толугу менен аткарылат деп ишенем. Жыйында транспорт, логистика, өнөр жай жана энергетика тармагында кызматташуу талкууланды. Соңунда бир катар документтерге, анын ичинде Кыргыз-Казак өкмөттөр аралык кеңешинин 12-чи жыйынынын протоколуна кол коюлду. Он экинчи өкмөттөр аралык кеңеш менен жыйын өттү. Жыйынтыгында протоколго эки өкмөт башчынын кол коюлуп, аталган протоколдо бир нече пункттар камтылган. Ошонун ичинде дагы ошо товар жүргүзмөнү, торгово экономический мамилени жаңы деңгээлге чыгарганга да пункттар камтылган. Кыргыз-Казак өкмөттөр аралык кеңешинин 11-чи жыйыны былтыр өткөн. Анда кабыл алынган протоколдун 60%дан ашыгы ишке ашырылганын Акылбек Жапаров белгиледи. Жазгүл Сейдахматова, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.